Сабиржан Токтосунович, сөз сизде. Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү 8 апрелге караган күнү жалпы катталгандар коронавирус оорусуна козгогуч үчүн тапкандардын саны бүгүн 42-ни түзөт. Анын ичинен Бишкек шаарында 10 учур катталган, анын 9-у сырттан алып келинген, анын ичинен бирөө медициналык кызматкер. Чүй областында 2, Нарон областында 5, анын 2 сырттан алып келинген, 3 туруктуу тургундардын арасынан. Жалал Абад областында 1, ал контактный. Ош областында 24 учур катталган, анын ичинен 8-и сырттан келген, 16-сы туруктуу тургундардын арасында местный случай, анын ичинен 13 медициналык кызматкерлер. Негизинен сырттан алып келгендерди бул Умрадан келгендер, Москвадан жана Пакистандан келгендер. Бул жактан дагы түштүктөн келген 2 дааватчынын арасында Ат Башы районунда Нарын областында катталган. Медициналык кызматкерлердин негизи бул Бишкек шаардык көзөмөлдөө департаменти санэпидстанциянын 1 кызматкери, Ош областынын баягы жугуштуу шаардык жугуштуу оорулардын кызматкеринин ичинен 8-и, анын ичинен 4 врач, 4 медициналык кызматкер, Азия кардиодан 2, анын ичинен врач, анан медсестра, анан дагы областтык бириккен ооруканада 1 младший медперсонал. Ошонун ичинен ошондо жалпы Кыргыз республика боюнча оорукка чалдыккандардын саны бүгүнкү күндө 270, анын ичинен чыгарылган дарылап чыгаргандардын саны 25, кайтыш болгондордун саны 24. Бүгүнкү күндө 241 киши больницада жатат, анын ичинен 9-у абалы оор, анын ичинен 5-өө бүгүнкү күндө реанимацияда, ИВЛда жана кислород менен дем алып жатышат. Жалпы контактныйлардын саны бүгүнкү күндө обсервацияда жаткандардын саны 10.097, анын ичинен үй карантине чыгаргандардын саны 439. Мындайча айтканда эпидемиологик кырдаал мындайча айтканда курч бойдон калып атат. Ошондуктан буну биздин коркпошубуз керек. Бул деген биздин иштин сапатын көрсөтүп жатат. Себеби биз убагында тагып, убагында өз убагында изоляция кылып, ошондой эпидемияга каршы чараларды көрсөк, бул орун канчалык ыкчам, канчалык таап, ошол эпидемиялык процесстин токтошуна биз мындайча айтканда иш чараларды көргөнгө мындайча айтканда жардам берет. Анан кийин Сабиржан Токтосунович, кечирим сурайм, сиз адашып алдыңыз го дейм, өлгөндөрдүн саны? Өлгөндөрдүн санын туура эмес айтылган. Өлгөндөрдүн 4. Сиз туура эмес айтылган. 24 эмес, 4. 4 эле. Ошол боюнча анын саны көзгөлгөн жок, мурдагы боюнча. Кечирип коесуздар, мен анда адашып кетсем, 4 эле. Андан тышкары бүгүнкү күндө кечээ күнү биз обсервацияда жаткан Ак Кеме гостиницасында, Голден деген гостиницада, андан кийин Достук гостиницасына баргандан ошонун баарысын обсервацияда тургандардын баарын изилдедик. Ошол жерде жаткан 300-гө жакын кишинин ичинен 9 кишинин ушу козгогуштуу бар экенин аныктап, мисалы Достуктан 3-өө, Ак Кемеден 1-өө, Голденден 5-өө, ошонун баарысын атайын жугуштуу оорулар ооруканасына апарып жаткырдык. Алар менен контактта болгондорду атайын обсервацияга алып барып жаткырып, бүгүнкү күндө алар менен иш чара жүргүзүлүп жатат. Анан кечээ күнү 2 киши Ала Бука районунан чыгарылды. Азыр бүгүн Жалал Абадтан дагы 10 кишини даярдап атабыз. Бүгүн Кудай буйрса 10 кишини больницадан дарылап чыгарабыз. Андан кийин урматтуу мекендештер, дагы бир айтып кете турган нерсе, сиздерди үйүңүздөрдө отуруп туруңуздар, эки жакка чыкпаңыздар. Ошо менен өзүңүздөрдүн жана тууганыңыздардын ден соолугу үчүн кам көргөн болосуздар. Мындан тышкары кээ бир мисалы биздин массалык маалымат каражаттарда ар түрдүү маалыматтар кетип атат, текшерилбеген. Кечээ эле бир кишилер айтып атат, ушундай текстильный промышленностьте маска тигип аткан, кийим тигип аткан кишилердин биринчи министрдин келишимин экинчи министр келип бузуп атыптыр деп. Андай эмес, бул чындыкка жакпаган нерсе. Министр болгон эмес, ал министрлик коюлган. Ошон үчүн министрлик шарт келишимде болгон шарттын баарын
аткарат деп ойлоймун. Мен андай ешкандай мындай эмебиз жок. Мындайча айтканда, бул мыйзам чегинде бардыгы чечилиш керек. Эч камтама болбой эле, коопсузданбай койсо, биздин ишкерлер болот. Себеби биз ошол келишимдеги шарттардын баарын аткарабыз деп милдеттенгенден биз аткарабыз мыйзам чегинде. Мүмкүн болсо эми расмий тилде. Добрый день, уважаемые соотечественники. На 8 апреля в республике зарегистрировано 42 новых случаев коронавирусной инфекции. Из них в городе Бишкек 10 случаев, из них 9 завозных и 1 медработник. В Чуйской области 2, в Нарынской области 5, из них 2 завозных, 3 местных. В Джалабадской области 1, это контактная. В Ошской области 24, завозных 8, местных 16, в том числе у 12 медицинских работников. Из числа заболевших завозных случаев 19, прибывших из Умры, Москвы и Пакистана. Контакт подтвержденным случаям это 8 случаев. Это те, которые находились в обсервации в гостиницах Хаккеме, Горден и Достук. Кроме того, еще 2 приехали из Давата. Это, значит, Нарынская область, Атбашинском районе. Они были на юге. Медицинских работников всего, значит, инфицировано 13. В том числе, я уже говорил, 1 город Бишкек с ГСН. В Ошской городской инфекционной больнице 8. Из них 4 врачей, 4 медсестры. Азия Кардио 2 медсестра, и Ошской межобластной больнице 1 младший персонал. В целом в республике зарегистрированных, подтвержденных случаев уже 170, выписано 25, число умерших 4, находящихся во время сегодня стационарно получающих лечение, это 241. Сегодняшний день у нас в обсервации находится 1097, из них в домашнем карантине 439. Все контактные сегодняшний день в обсервациях находятся под наблюдением. Мы списки передали правоохранительным органам и группам семейных врачей, которые осуществляют ежедневный контроль за состоянием здоровья. Будем следить их, значит, перемещения, значит, и соблюдения требования и правила нахождения в домашних обсервациях, вернее, карантине и обсервациях. Уважаемые коллеги, у нас в средствах массовой информации появляются различные недостоверные информации. В частности, я сказал бы, что вчера один наш гражданин беспокоится, что мы, значит, якобы я, новый министр, значит, отменяю договор между предприятием, которое шьет индивидуальные средства защиты, решение, договор предыдущего министра. Такого нет, не соответствует действительности. Значит, договор заключен Министерством здравоохранения. Поэтому преемственность должно быть, она продолжаться будет. То, что условия договора мы обязаны выполнять. Поэтому нет основания для беспокойства. Прошу вас такие недостоверные информации не опубликовать. Если опубликовать будет привлекаться в соответствии с законом к ответственности. Я просил бы еще, уважаемые коллеги, граждане, еще потерпеть, находиться дома максимально, чтобы вы соблюдали все правила, которые мы вам рекомендуем. Потом еще один вопрос. У нас почтальон обращается к нам с помощью безопасности перевозки почты. Мы сейчас, если Кыргызпоштасы будем договариваться, будем проводить инструктаж и соответствующую инструкцию мы каждому почтальону передадим в руки, чтобы они соблюдали меры предосторожности и соблюдали правила безопасности. Кроме того, многие обращаются, что у нас, чтобы провести большое количество ПЦР-тест-исследования. Давайте мы сегодня закончим с, значит, находящимися больными и находящимися с ними контактными. Мы сегодня всех не можем охватить. Сегодня мы прибегаем скрининг-тест, экспресс-тест-системы. При появлении положительных случаев их только будем проводить ПЦР-анализов. В
Вчера я должен обрадовать наш, значит, большой груз гуманитарной помощи. Пришла из Китайской Народной Республики. Мы сейчас, значит, сегодня мы осуществляем церемонию передачи, там же тест-системы, средства индивидуальной защиты. Это ответ, просьба правительства Кыргызской Республики от Китайской Народной Республики. Поэтому сегодня будет передача, значит, процедура передачи этих грузов. И я хотел бы поблагодарить правительство, от имени правительства Кыргызстана, правительство Китайской Народной Республики за оказанную гуманитарную помощь. Спасибо за внимание. Сабиржан Токтосунович, еще много пишут, что многих врачей отправляют на без содержания. И можете прокомментировать, это правда или нет? Нет, мы сегодня без содержания, введением, значит, комендант часа многие больные не приходят, и врачи сами не могут проходить. Поэтому заполняемость больницы, если экстренная помощь только не нуждается, в основном больные сегодняшний день дома проводятся, мы их без содержания не отправляем, в штатном режиме будем оплачивать зарплаты, это решение правительства. Поэтому беспокойства нет основания. Если такие будут факты, пожалуйста, обратитесь в Минздрав, мы вопрос решим. Да, бир жолу тактоочу суроо. Кечээ күнү сиз айыккандардын саны 33 дедиңиз эле, бүгүн 10 чыкты деп ошондо. Жок, биз айыккандардын саны кечээ күнү 33 деп бүгүн даярдап, бүгүн дагы 10ду чыгарып атпайбыз Жалал Абадтан. Ошон менен как раз 33 болмокто, анан кийин азыр дагы экөөнү чыгардык. Бүгүн 25 чыккандары. Ана бүгүн 10 дагы чыгат. Азыр айтып атпайм, даярдап койдук. Анализдери отрицательный. Бул Жалал Абад областтык больницадан бүгүн 10 кишини чыгарабыз. Анда бир тактоочу өлкө боюнча канча медицина кызматкери азыр обсервацияда жатат? Булардын эң жакын болгон обсервациядагы бүгүн тактап туруп, мисалы Жалал Абад областында жанагы шаардык жугуштар оорулар бар эмеспи? Ошолордун бардык кызматкерлери бүгүн коронавируска чалдыкканын. Ошон үчүн биз бул больницаны бүгүн жаап туруп, атайын заключительный дезинфекцияга жиберебиз дагы. Ош областтык аралык больницаны бир корпусун бошотуп, ошол жака жугуштуу оорулардын, балдардын жугуштуу ооруларына атайын койка даярдайбыз. Ал эми тиги больницаны обработканы өткөргөндөн кийин, андан кийин жасайбыз. Эми азыр бүгүнкү күндө больницадан ошол эң бир жакын үй бүлөлүк эмелерде контактта болгон кишилерди гана биз обсервацияга алдык. Ал эми кызматкерлердин баары чалдыкканга жараша, мындан тышкары областной больницада кардиодо бар. Ошолордун баары бүгүнкү күндө аныкталып, анализ алып, домашний карантинде. Сабиржан Токтосунович, еще последний вопрос. Вчера в сетях тоже опять это поднималось, обсуждалось, что в стране идет нехватка лекарственных средств. Это насколько правда? Можете опровергнуть? Да, мы вчера получили такую информацию, я проверил. На сегодняшний день у нас хватает на 177 больных, лекарства достаточно. Мы сейчас сегодня, значит, по линии Всемирного банка объявили тендер, пятница скрываем на закупки антиретровирусных препаратов. Кроме того, сейчас правительство специально выделяет, при необходимости на нашей территории имеются антивирусные препараты, мы прямым методом закупаем и можем обеспечить. Нет основания для беспокойства. Спасибо. Урматтуу телекөрүүчүлөр, радио угармандар, Республикалык штабтын пресс-борборунда Кыргыз Республикасынын саламаттык сактоо министри Абдыкаримов Сабиржан Токтосунович болду. Ушул биздин Кыргызстандагы эпидемиологиялык абал боюнча маалымат берип, бизди кызыктырган суроолорго да жооп берди. Бүгүнкү брифинг Түз абадан ЛТР, КТРК, Ала-Тоо 24, Пирамида 5-канал, облустук телеканалдардан жана медиа борборлордон, Кабар улуттук маалымат агенттигинен, ЛФМ 1 радио, Кыргыз радиосу, Мен Кыял ФМ радиолорунан, ЛТРдин YouTube каналынан жана Facebooктан Кыргыз өкмөтү, социальный правительство жана 1 радионун баракчаларынан угуп көрө алдыңыздар. Чоң рахмат.